Акча срочно эме болуп атат, ошого жөн бирак эле коелу элге деле. Чүдө. Акмандын аттай кунаны деп бүгүн өспүрүм бою башы бойлуу тай экен, бирок кунан деп атат. Чыңыз, боюң канча чыгат? 1,72 болсо, наркы бетин өтчү. Наркы бетине өтчү, наркы бетине. Ушу Чыңгызга тең деп ала бересиңер. Мынакей. Чүдө. Акмандын аттай кунаны деп бүгүн өспүрүмдүн чоңун Акмандан тартып атабыз. Ассалому алейкум, ат сүйүүчүлөр. Амансыздарбы? Бүгүн сиздерге ушул өспүрүмдүн маалыматын берели. Кимге жаккан болсо, кабарлашыңыз, байланышыңыз. Базар Коргондун Акман айылында турат экен ушул. Ат ээси жанымда турат. Кани, кел, иним, бул тайыңдын маалыматын бере берели. Бул сынчы бап нерсе болчу да өзү. Энчи баптай, Сынчы бап болчу. Анан 200 000гө алгам өзү калта тайына. Аттыланды. Анан азыр кичине акча керек болуп калып, стройкага иштетип аттым. Ошого сатыш керек болуп атат. Жакшы экен. Бунун азыр жашы канча? Азыр 2 жаштан өтүп калды. Кунан. Кунан. Кыргыз эсепке кунан да эми быйыл, Кунан, таза кунан. Кийинки жылы бышты болот. Ооба, жазга бышты болот. Кудай кааласа, кийинки жылы. Жакшы экен. Анда бойлуу экен. Бою канча чыгат? Бою 1,60 чыгат. Уровеньге деле, метрге деле кандай кылса эми 1,60 таза чыгат. Былтыры тайынды алып келген экенсиң да? Ооба. Кандай болду тарбиясы, иним? Тарбиясы ушу жазда мал бактым. 150 мал бактым да. Ушу менен жакшы эле тарбиясы, баардыгы жакшы. 150 малды кайтарып келсе, анда көрүп келиптир, э? Ооба, жашоону көрдү. Баарын көрдү. Жакшы экен. Ден соолук кандай, буту колу? Ден соолугу, буту колу баардыгы жакшы. Арканкы солуптун аркан тыйып койгон. Жана көргөндөй болдум эле, мунун. Ооба, арканкы солуп Аркаңгы. кичине аркан кыйып койгон. Жеп ичиши сыртында көрүнүп турат өзү. Мүнөзү кандай, иним? Мүнөзү адамга өтө жоош, кол кароого. Мал кууп чаап деле көрсөң керек туягын. Туягы кандай? Өтө жеңил туягы. Туягы өтө катуу чуркайт. Чуркайбы? Ооба. Жакшы Күлүк экен. жылкы өзү. Жакшы экен, иним. Бул тайдын баасын канча дейсиң? Баасын эми акча срочно эме болуп атат, ошого жөн бирак эле коелу, элге деле эме болсун. 250. 250. Ооба. Дагы кем болобу? Ооба, болот, азыр сүйлөшүп обязательно болот эми кыргызда. Бул эми демек мындай сынак тай экен да өзүңдө болсо былтыртан бери. Ооба. Эми кол бала болду да канча эми. Кол бала болуп. Жакшы. Баштарында жакшылат экен. Мен анда жакындан тартайын. Кәне, номурду айталы: +996. 226 менен 72 72 20. WhatsApp прямойуң барбы? Бар. Жакшы экен. Иним, бери айдачы. Эмесин тартып кал. Болду, коет, токтоп турат. Баштарын жакшылат экен, э? Жакындан тарталы. Маңдайын кара. Кулак башын, омуроо, туяктарын. Туяктары да кара экен. Эки алды така экен, э? Ооба. Аркалары ичкери тойтук го аркы жігіттері. Жакшы экен. Мынау сол буттун аркан кыйдырып тур. Сакайып атабы? Ооба, айгайнап болду. Мынау айгайнап калып тур. Бой бойлуу экен. Оозуна көзү кичинекей экен, э? Мынау тиштери. Токтой туруп мен. 2 ай, 7 айлык болгондон эме болобу? Жакшы экен. Ошондо быйылдан кийинкиге бышты экен, э? Ооба. Майда алдыңкы кашка тиши түштү да. Иним, нар жака бурчу, арт жагын тартып кол, а? Мына соору. Түз басты. Түз бастык, түз, э. Ошо нар жака кара. Ошол арт жактагы үйгө коротот окшойт бала, стройкага. Болду, кайта бер. Энчи бап тай издеп аткандар көрө бересиңер.